Көптөн бери микрофон мындай кармабай, башкача микрофон экен, а. О, балдар айыл өкмөттөй эле сүйлөдү го, биз эмне сүйлөйбүз? Эки жаш бактылуу болсун, а. Кармаш коңгуңар эч качан үзүлбөсүн. Дайым бар болгула, бактылуу болгула, быжырап балалуу болгула. Быйылдан кийин да ушул топтон бузулбай, баарыбыз ушул сенин жакшылыгыңа келгенге насип кылган болсун. Быйылдан кийин да келет экенбиз десе, дагы үйлөнөт экем деп жүрбөгүн ушул жерде. Быйылдан кийин бешик тойлор болсун. Ошо жеңем айтмакчы, бешик тоюң беш ирет болсун, жээнтек тоюң жети ирет болсун, уул тоюң 10 ирет болсун, калганы секирет болсун, а келин бала декрет болсун. Ушу силердин артыңардан эле Шамал сайдын роддому жыл сайын очередь болсун. Экөөңөргө бак каалайбыз, багыңарга шак каалайбыз. Кийинки жылы бул маалга эгиз эгиз балдарды нак каалайбыз. Дайым бар болгула. Мингениң болсун Мерседес, кармалба келсе СМС. Номерди бүгүн алмаштырып сал, эртеңге чейин кеч эмес, эртең кечигип каласың да. Ой, келин баланын жегени болбой шапалак, жегени болсун шоколад. Келин да сени кыйнап койбойсуң да, иштен чарчап келгенде жасайлы деп бала чакалап. Кыргызда сөз бар го: өрүктөй мөмөлөп, өрдөктөй жөжөлөп, эшигиңердин алдынан майда ботинкелер көбөйө берсин. Вдруг чоңураак ботинка туруп калса, подозрение кылба, эми мен деле келип калышым мүмкүн да, туурабы? Кошуначылык, туурабы? Нары бери сурап, анча мынча. Анан келин деле мына эч кыжалат болбосун. Мынай Бекудай болгон красавчик, айылдын жакшы балдарынан, эң алдыңкы балдарынан. Мисалы үчүн, бир эле сөз менен айтканда, актан кыз болсо, сени кызганып жүрүп ажыраштырып бермек да. Бул ушундай жакшы бала, бул ушундай жакшы бала да. Ошон үчүн эч мындан сомнение жок, сомнение кылбай, беймарал бактылуу жашай берсеңер болот, а. Бактылуу боло, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, дайым бар болгула, бай болгула, эң башкысы адам болгула.